Ассаламу алейкум мекендештер. Кече жакында эле Россия Федерациясына жаза аткаруу мыйзамына жаңы өзгөртүүлөр киргизди. Бул өзгөртүүлөрдүн эң негизгиси жаза өтүп жаткан жарандардын жашап жаткан үй бүлөсүнүн регионуна же болбосо жаза аткарып жаткан жарандын суранычы боюнча жакын тууган жашаган регионуна которуу суранычына ээ болгон укуктарын кылмыш жаза кодексине киргизилди. Бул киргизүүлөр Россия Федерациясында өтүп жаткан биздин кыргызстандык мекендештерге кандай тиешеси бар деген суроо келип турат. Өзүңүздөр билесиңер, биздин кыргызстандык мекендештер Россия Федерациясында 1000ге жакын биздин мекендештерибиз жаза өтүп жатат. Ал мекендештерибиздин ошондой эле азыркы өзгөртүү киргизилген укуктары бар. Мындай укуктардын бири, эгерде Кыргыз Республикасынын жараны Россия Федерациясында кылмышка шектүү болуп, анын кылмыш иши сот отурумда далилденип, кандайдыр бир жаза алса, ошол жаза өтүү мөөнөтүн, кийинки жаза өтүү мөөнөтүн Кыргыз Республикасында өтүүгө мүмкүнчүлүк берүүчү эл аралык конвенция бар. Ошол эл аралык конвенцияны азыркы Россия Федерациясынын ички мыйзамдарына киргизиши ошол эл аралык мыйзамды аткарууга жолдорун оңойлотууга жол ачып жатат. Ошону менен эмне деп айтаар элем, урматтуу мекендештер, эгерде сиздердин туугандарыңыз Россия Федерациясында жаза өтүп жатышса, эл аралык конвенцияны колдонуп, туугандарыңызды Кыргыз Республикасына кийинки жаза өтүүгө мыйзам чегинде которуп алсаңыздар болот. Ушул мыйзам чегинде которууну YouTube баракчамда айтылып кетилген. Эгерде кызык болсо, ошол YouTube баракчамда төмөнкүдө көрүлгөн шилтемеде кирип, ошол шилтеме аркылуу Кыргызстанга которуулууга кандай иш аракеттерди кылуунун видео аркылуу көргөзүлгөн. Эгерде жакын туугандарыңыз Россия Федерациясына жаза өтүп жатса, ошол шилтеме аркылуу жол жобосун көрүп, өзүңүздөрдүн мекендештериңизге, өзүңүздөрдүн туугандарыңызга жардам берсеңиздер болот. Көңүл бургандарга чоң рахмат.